Атасы менен апасы урушуп кетсе, кандай токтотуу керек дейт. Аллаху акбар. Апасы менен атасы урушуп кетсе, экөөнүн ортосунда туруп эле токтотуш керек. Рефери, судья. Бул жакшы эмес да бул. Апага болуш керек. Апа алсыз болот. Макул, жакшы сөз менен. Атага катуу түртпөй, катуу урушпай, албетте, эгерде ушундай неме болуп кете турган болсо, сөзсүз ажыратышып ыйлаш керек. Мындай, мисалы, үйлөрдө азыр коомчулукта ыймансыздыктын кесепети болуп атпайбы? Уруп атышат, тебип атышат, тепкилеп атышат, астагфирулла, жаман нерсе менен кол көтөрүп атышат. Эми баланын бул жерде аракет кылып атат, эмне кылса болот деп. Албетте, бош андай учурларда, мисалы, кээ бирлер ушундай дайыма неме кылгандар бар, аларга дуа кылып, ыйлап, кызмат кылып, эң жакшысы мечитке алып барып, дават кылып чыгып, эле.